Туугандар, эң жогору футчик шлагбаум жакта ушул обменкада болуп жатат. Каркыра Финанста рубль боюнча 1,09тан алып, 1,10,5 тыйындан сатат. Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом 10 тыйын, тенге 0,1198. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 26 май 2025 жыл. Алдыда курс валютарды көрүп алыңыздар, эртең мененки кандай болуп жатат, чогуу көрмөкчүбүз. Бишкек шаары, футчик шлагбаум жактан көргөзүп беребиз. Сиздер баягыдай эле бизди колдоп, тырс тырс лайктардан басып көрүңүздөр. Анда эмесе кеттик. Аба ырайы бүркөк, жаан жаады эртең менен. Улан Береке акча алмаштыруу жайында бир АКШ доллар 87 сом 40 тыйын, бир евро 98 сом 50 тыйын, евро түшүптүр, рубль 1,085 тыйын, сатуу 1,10, лира 2 сом 30 тыйын, юань 11 сом 80 тыйын. Анын жанында Башат KG доллар 87 сом 40 тыйын, евро 98 сом 50 тыйын, рубль 1,085 тыйын, сатуу 1,10, дирхам 22 сом 30 тыйын. Туугандар, Оптима банк, Оптима банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 98 сом 60 тыйын, рубль 1,09. Банктарда өйдө болуп атат, туугандар, мына көрдүңүздөр. Кайнар Голд, бул жерде доллар 87 сом 40 тыйын, евро 98 сом, сатуу 100 сом, рубль 1,085 тыйын. Умат акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 40 тыйын, евро 98 сом 50 тыйын, рубль 1,085 тыйын, тенге 0,119, лира 2 сом 25 тыйын, фунт 115 сом. Азыр баардык эле обменкаларда рубль 1,085 экен, туугандар. Бике плюс доллар 87 сом 40 тыйын, евро 98 сом 50 тыйын, рубль 1,085 тыйын. Саат 11лерде өзгөрүшү мүмкүн. Аны дагы көргөзүп беребиз алдыда. Люкс акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 40 тыйын, евро 98 сом 50 тыйын, рубль 1,085 тыйын. Мына ушундай болду эртең мененки курстар, туугандар. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Тапканыңыздарга береке берсин эң башкысы. Достор.